1871 жыл. Берлин Германиянын борбору катары жарыяланат. Токио менен Осаканын ортосунда Жапониядагы алгачкы кат алмашуу түзүлөт. Ал эми журналист Генри Стэнли борбордук Африкада жоголуп кеткен шотландиялык изилдөөчү Дэвид Ливингстонду табышат. Орус патшачылыгы бул убакта өзүнүн аймагында алтын ген жатагын активдүү издеп жаткан болчу. Бирок алтындын ордуна андан кем эмес баалуу гендерди табышат. Бул сүрөттөгү Чымкент уязындагы ген жатагынын окуясы дал ушундай болот. 19-чу кылымда Казакстандагы геологиялык чалгындоо аныгын билбестен эле жүргүзүлүп, катмарлардын жоголуп кеткенине байланыштуу бир нече ирет токтоп калат. 1869 жылы Ленгер ген жатагын ачкан тоо инженери Александр Татаринов өзүнүн эскерүүлөрүндө ушуларды жазып нааразыланган. Аз өтпөй дагы бир ирет ийгилик жылмаят. Кезектеги илимий экспедициясы учурунда кичи бүгүнү дарыясынан Александр Степанович көмүрдүн бай ген жатагына туш болот. Ген жатакты Татариновдук деп аташып, аны ачык түрдө казууга киришишет. Ген жатакты ар кайсы мезгилде 30-дан 80ге чейин жумушчу эмгектенген. Айлык маянаны көмүрдү казып алууга жараша алышкан. Эң аз айлык 8 рубль, көп дегени 12 рубль болгон. Бул ошол жылдардагы орточо маянадан 2-3 эсеге аз эле. Ошол эле учурда жумуш абдан оор болгон. Ал жерге иштөөгө аргасыздан барышкан. 19-чу кылымдын аягы казак эли үчүн андан дагы оор мезгил болгон. Туруктуу жашоого мажбурлоо чарбалардын жардыланышына алып келген. Ачка калбаштын айласы кылып, эл кара жумушка макул болууга аргасыз эле. Татаринов ген жатагында казылып алынган көмүрдүн көпчүлүк бөлүгү Арыш дарыясынын өрөөнүнө ташылып, Арал флотилиясынын кемелеринде колдонулган. Бул үчүн жалпы 41,000 пут көмүр сатылып алынган, бирок көмүрдүн сапаты абдан начар болгон. Алар флотилиясынын от жагуучулары көмүрдүн көп сарпталышына жана аз убакыт күйгөнүнө нааразычылыгын билдирип келишкен. Ал кымбат дагы эле. Көмүрдүн бир путу 32 тыйын турган. Ошол эле кер ушун көмүрү 25 тыйын эле. Оренбург-Ташкент жолунун ачылышы менен ген жатактагы казуу иштери убактылуу токтоп калат. Темир жол аркылуу башка жактан көмүр ташуу жеке көмүрдү казуудан арзан болуп калат. 1911 жылы Татаринов таш көмүр ген жатагы кайра иштетиле баштайт. Жумушчулар дагы 124,000 пут көмүр казып алышат. Мындан кийин ген жатак ишин биротоло токтотот. Бүгүнкү күндө ал тууралуу фото сүрөттөрдөн гана көрүүгө болот. Ал сүрөттөрдөн узун казак чапандарды кийген жигиттер таш көмүр жүктөлгөн арабаларды түртүп бараткандыгын көрүүгө болот.